Maşına Kenji kanalına hoş geldinizler. Jaңыдан көрүп аткан көрүүчүлөр, жалпыңыздарга ассалому алейкум. Ошарында жалпылагында базарындабыз. 22 май 2022 жыл апта күнгө жекшемби. 07-ни канча деп атты? 170 000 бе. Ага. Азыр ушундан көрсөтүүнү баштаймын. Аба ырайы ушундай температура жагымдуу эле, бирок жаан чачын болуп жатат. 07 2004 16. Шум изоляция центр замок электропакет деп жазылып турат. 554 03 93 93. 150 000 сизден бе бул? Ооба. 150 000 деп атасыз. Ага. Неме? Карбюратор окшойт, а? Ооба. Карбюратор экен. Евро ручкалар да, айтмакчы. 170 000 сом. Ача бериңизчи, мындай көрсөтө турган эле экен. Покраска алган экенсиз, а? Бирок аккуратный эле чыгарып тур. Покраскасычы. Ага. Базанын. Көрсөтүп болот. Туура жакшы. Мо пластикасы сынган ба? Пластик эле ооба. А, болду. Жакшы. Мындай Жигули деп туруп, темир порокторду коюп койгон экен. Бирок жакшы эле. Жакшы эле. Ага. Карбюратор эле болуп калбаса, а так билбейм, жакшы эле. Эми карбюратордун бир минус тарабы бар, ошол эле баягы инжектордон көрө кичине мощность азыраак болот. Анан жайындасы бензонасос кичине кызып турат. А бирок плюс жагы болсо бензонасос күйүп кетет, баягы бензин түгөнүп калганда дагы анда мындай деген проблемалар болбойт да. Ар биринин өзүнүн плюс минус жактары болот. Мына көрүңүздөр. Жакшы. LED лампаларды коюп койгон окшойт. 170 000 сом деп атат. Уланта бер эле эми. Так. Могу Ниваны сурап көрөйүнчү. Эси отурат. Защитный дуга бар экен. 2001 17 785 84 00. Так. Ассаламу алейкум. Баасын канча деп атасың? 180 000 сом. Так, жакшыраак жаап болу. Ушундай Нива. 180 000 дейт. Дөңгөлөктөрү айтмакчы, кышкы төртөн тең протекторлору жакшы абалда. Так. 07 дагы бир. Мында дөңгөлөктөрү кышкы. 2011 16 708 04 19 20. Баасын канча деп атасыңар? 170 000. Ушундан 07. Андан кийин ВАЗ 2114 Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 1991 16 карбюратор болуп калат анда. 80 000 сом баасы. 220 91, а жок, 95 43 40 номеринде ээсинин байланыш номери. Салонунда бир кызык турак экен. Мынандай. Бул менин оюмча баягы эски жигулилердин отургучтары окшойт. Кожа, заводской кожага экен да. Ушундай 04. Кайсы? 07? Ага. Тартабыз. Газында барбы? Жакшы, ушундай куюлган дисктерде. Ошондо карбюратор болуп калабы? Ага, 2005 экен карбюратор. 1.5 газ жабдыгы бар. Евро ручкаларда. Подлокотник. Баасы канча болду? 145 000 сом. Буну канча деп аттыр? 450. Ага, Нива Шевроле. А, барбы? Болду. 2009 17 556 10 10 59.
номеринде 450 000 сом. Так, 06 1998 16 100 000 сом 551 00 76 87 Açık okşayt. Açıkken. Şimdi 06. Volga gaz 31 105. Bası taktal basa da görsötüp koyayın. Volga'nın da surangan bizden görüşlerimiz var. 2004 23 555 06 06 33 numarında iyisi. Ondan keyin daha bir o yerde Niva turat, farkop bar eken. Ondan da özüne tapkan diskalarda döngölöktörü 1996 tez arada satış gerek 1.6 kıymıldatkışın kolum 170 000 som aytılışkana bası olsa gerek dağı kemi bardaydı oylayım onu eşi janda görünbeyt baylanış nomerini ayta keteyim 551 646 646 şunday ne var VAZ-2107 Краскаланган, бирок краскасы аккуратный жакшы эле чыгып тур, менин оюмча. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда 2006 1.6 кыймылдаткычтын көлөмү. Инжектор болуш керек бул. 190 000 сом. Ээсин байланыш номери 775 39 20 00. Жакшы көрүнөт. Жамгырында майдалап жагандарын карасаңыздар, мында башкача көрүнөт экен. Так, салонда бир көрсөтүп коёлу. Салону деле сыртына жараша жакшы таза экен. Жакшы, так. Мон 06-ны сурап көрөлү. Ассаламу алейкум, канчада отасыз? 180 000. Ага. Кеми бар. 2001 1.6 550 83 32 50 а? Тура эле айттыкпы? 45 000? Өтө эле аз эмеспи? Ушундай немелер ишенгим келбейт да. Турган машина? Турган машина. Ошондо бул эмне Кыргызстандан же Россиядан алып келдиңиз? Россиядан ба? Турага жүктөп жөнөтүп берди бала бир шевин. Төрттө машинасы бар экен да. Бул турган эле машина экен чындап эле. Чирек жери жок а? Бир дагы. Мотору ам родной бар. Мотор бардыгы родной дейт. Мындай караганда чындыгында бирок ооба. Азырынча ишенсе болот эми бирок моо жагында жыртык жери бар экен отургучунда. Мындай электро аккумулятордун вольтажын көрсөтө турган дисплейчик турат. Ушул өзгөрүүлөр. Ноларын деле жасап турбадыңыз да? Бирок ошо кичине эми коррозиясы эми. Жакшы, 180 000 отасызбы? Болду кеми бар дейт. Немеме карбюратор эле а бул? Ага. Болду, жакшы сатып алыңыз. А да бир 06 Россия транзит номеринде канадский вариант бекен а? Жайкы дөңгөлөктөрү, протекторлор жакшы болду. 1999 1.6 Түсү бирок башкача өзгөчөлөнгөн. Ассаламу алейкум, кандайсың? Так, салону бардыгы эле өзүнүкүндөй эле. Мындай LG неме койду, динамикалар коюлган.
Aha. Elektra götürgüç bu. Aynekleri. Aha. Mana görsetip koyayım. Mana jağındaki magnetolla jok eken da. Al koyğan oqşaysın ara. Basın aytalı emi? 260 000. 260 000. Так. Пробеги одометрінде 43513 деп көрсөтүлүп атат. Бирок 100 000ден эле кайтара жаңыланып берет а булар. Болду, жакшы. 260 деп атасың ара. Кайсыл жактан алып келинди Россияны? Челябинскден. Чирек жерлер барбы же жокпу? Турган машина ошондо. Азамбетке түшпөймү? Үйдө турган эле машина дейт. Болду. Мейли. Азыр жалаң абал жакшы. 06лар алдыңызга чыгып атат да. А, так. 07. 07 канча деп атасың? 250 000. 2011 16 702 47 69 65 номеринде ээси. Дөңгөлөктөрү 4-4 кышкы протекторлор жакшы абал да. Так, жабык экен, а? Жабык болгон ба? Шуда көрүнүштө. Мына бир баштан экинчи башка чейин келип калдык. Жыйынтыктай берели видеобузду. Мүмкүн болсо сиздерге ушул кызыктуу болуп тарткан аракет жасадык. Сиздерден дагы мындай жооп болуп, бул лайк басып видеобузга жана комментарий жазып калтырууну, сөздөрүңүздөр жок болсо ошол кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды жана канчанчы лайк басып атканыңыздарды жазып коюңуздар.